Бүгүнкү жогорку кеңештин депутаттарынан талапкерлерди шайлоо аябай жакшы уюшкандыкта өтүп жатат. Жергилүүлүк администрациялар, жергилүүлүк мэрлер тарабынан бардык шарттар жакшы түзүлгөн. Шайлоочулардын агымы абдан жакшы бүгүнкү күндө келүүсү. Себеби бүгүн ар кандай күчтөр ушул шайлоочуларды башка жакка үндөп ушундай болуп атат. Аны бардык массалык маалымат каражаттарын билип турабыз. Биз баткен эле өзгөчө бүгүнкү бийликтин жүрүп жаткан саясатын туура баалашыбыз керек. Өзгөчө макам алдык. Садыр Нургожоевичтин мыкты иштерине биз баалай билишибиз керек. Бүгүнкү күндө Баткен областына Сасалыкнын өнүгүсүнө бир топ өзгөрүүлөр болуп жатат. Буюрса жаңы жылдан кийин эмгек менен бир жакшы дагы ийгиликтер болот деп ойлоймун. Чек ара тынч, мыкты иштер болуп жатат. Ошун баарын бийлеп кимди тандаса шайлоочулар ошону тандасын. Бизге жогорку деңгээлде жакшы тынч өтсө болду. Бийликтин бүгүнкү күндө өзүңүздөр көрүп турасыздар, бир да бийлик аралашып түгүнчүгө добуш бер, паланчага добуш бер деп эч кандай үндөгөн жок. Бардыгын эркин койдук. Шайлоо учурунда, агитация учурунда, үгүт насаат иштеринде да эркин каалаган кандидатура өзүнүн талапкерин коюп, өзүнүн мыкты экендигин шайлоочуларга берди. Шайлоочулардын бүгүнкү күндө жүрөгү менен келип жакшылап Кыргызстандын экономикасын өнүгө турган мыкты ишкер дилгер жигиттерин шайласа, жогорку кеңештин депутаттарына мыкты сабаттуу аябай жакшы жигиттерибиз, уул кыздарыбыз бара турган болсо, мен ойлойм жогорку кеңештин компенсациясында бир чоң иштер болот. Бийлик бүгүнкү күндө абдан жакшы шарттарды түзгөн. Мен ойлойм бул бийлик ыраазы болуп, айрым кара пиарларды биз элге туура түшүндүрүшүбүз керек. Андайларды биз эме кылбашыбыз, укпашыбыз керек. Бир топ массалык маалымат каражаттарында бүгүнкү бийлик жөнүндө бир топ сөздөр жүрөт. Анын баары жалган. Бүгүнкү өкмөттүн жүргүзгөн саясаты ачык айкын, өзүңүздөр көрүп турган бардык массалык маалымат каражаттарында турат. Окуя аласыздар, тааныша аласыздар.